Сейдалы. Ой, ой, ал кезде улак жерден көтөрүлгөн экен. Сейдалы. Ал кезде улак жерден көтөрүлгөн бул балбан. Ой, азыр карайынчы, мен таанып алайынчы. Бул балбан кайсы балбан десеңиздер, эгер жаңылбасам, Малик. Кумара бир Малик окшоп атат. Бир тай менен күтүп турат сиздерди балбандар. Сейдалы. Малик балбанга окшоп атат. Кел бияка. Мына кетти сүрүлүп. Баракелде, мына карагыла. Тогуз өгүз салым. Эмне деген көрүнүш, достор, эмне деген көрүнүш! О, Ташкент. Эгер жаңылбасам, Малик балбандын жалын такымында кетти улак. Ташкент, Өзбекстан, Өзбекстан Мына Республикасынын кызык. белди палваны Мына кызык, достор. Дилмурат палвандын такымында кетип жатыр. Конак чабандоз. Жок, достор, мен жаңылышыптырмын, кечирим сураймын. Өзбекстан Республикасынын белди чабандозу. Өзбекстан Конок балбандардан экен. Белди чабандозу Бегават Дилмурат палвандын такымында кетип жатыр көкпар. А, Дилмуратжан, мекем бол. Конок балбандардан. Құрметті ағайындар, Бекмурат. көршілес Өзбекстан Республикасының Балбан деп атабы, белді достор? чабандозы, белді палуаны Бегаваттың палуаны Дилмурат палуан. Бегаваттан Бекмурат балбан деп Республикасының бүгінгі таңда міне жарыя кылып аткан учуру. таңдатып, Балли деп калабыз, достор. таңдатырғандай болып міне жарқырап салған Кошуна мамлекет. Бегаваттың палуаны Өзбекстандан келген. Дилмурат палуан, Ташкент, Балбан. Өзбекстан Республикасынан Салым салып аткан келген учур азыр. қадірменді қонақ Дилмурат палуан қазіргі салымға қол жеткізген. Азыр. Міне, Дилмуратжан. Буюрса, борбордук Міне, трибунага құрметті келгенде ағайындар, көрөбүз. Өзбекстан Республикасының Бул белді балбанды. чабандозы, белді палуаны Ташкент Бегават Бармак менен таштап өткөн. Дилмурат палуан залды астында қатты білетін боламыз қазір. Дилмурат экөөнү эки көздүн карагиндей Сейдалы келип олтурат, Сейдалы. Жок. Баракелде, конокту бир урматтап коелу. Урматтап Бул коелу. Абдыкалык балбан. Бул Абдыкалык балбан, Урмат достор. ажынын прайд тулпары менен Сейдалыга Мен бир негизи кол чаап коелу. Малик балбанын экөөнүн формасы окшош турбайбы? Сен сенин аркаңан Мен буга чейин Малик балбан деп айтып өткөм. Бирде. Жалалабад. Мынакей, Абдыкалык балбан экен. Жалалабад. Азыр. Абдыкалык балбан. Кара суунун Кадыракенин урматына сурат тулпары менен таштады. Бир тай, бир төө менен. Сур коён деп атабы, достор? Кол чаап коюңуздар. Бар болгула, балбан.